Салам достор, байланышта Санжобек каналы. Бүгін 2018 жылы шыққан апгрейд аттуу тасманы көрөбүз. Унаа менен кырсыкка учурап аялынан ажырап өзүнүн буту колу иштебей калып, убакыттын өтүшү менен каарманыбыз кырсыкты бирөө уюштургандыгын билип калат. Көрүүгө камданып калсаңыздар баштай берели. Урматтуу тууганым, эгер сиз биздин тасмабызды күтүп Москва жергесинен көрүп жаткан болсоңуз, сизге жана сиз менен чогуу Москвада иштеп жүргөн досторубузга маанилүү кабарыбызды айта кетели. Бөтөн элде жүргөндө эң эле орчундуу маселелердин бири бул документ иши. Ошондуктан сиздин жумушуңузга керектүү регистрация ИНН, мед китепче, СНИЛС, Сахаровдун жашыл картасы жана башка ушул сыяктуу документтердин кандай түрү болбосун Иса мырзага кайрыла берсеңиз болот. Тууганыбыз бул тармакта Москвада көп жылдан бери эмгектенип, сиздин дагы документ маселеңизди чечип бергенге даяр. Андыктан +7 901 547 86 17 байланыш сандарына коңгуроо кылыңыз. Тасманын башында каарманыбыз Грейди көрөбүз. Ал унааларды оңдоп жаткан. Көрсө бул убак келечектеги күндөрдүн бири болуп технология аябай өнүккөндүктөн, унаалар дагы азыркыдай болбой өзүн өзү башкарып, адамдын жашоосун технология толугу менен курчап алган. Бирок Грей жаңы нерселерди жакшы көрбөгөндүктөн эски унааларды оңдоо менен алек болчу. Бир кезде каарманыбыздын аялы Аша жумуштан келет. Ал Грейге окшобой толугу менен тескерисинче жаңы технологияларга кызыгып, иштеген жумушунда дагы роботторду иштеп чыгуу менен алектенчү. Бир кезде Грей жаңы эле оңдогон унаасына аялын салып алып, анын ээсине жеткирип бергенге жөнөп калышат. Көрсө бул унаанын ээси шаардагы өтө бай адамдардын бири Эран экен. Аялы Эрандын үйүн көрүп аябай таң калып, Эранды көргөндөн кийин дароо эле таанып калып, сиздин компанияңыз көп жакшы нерселерди ойлоп тапты. Мен дагы сиздикине окшогон компанияда иштеймин десе, Эран аларга бир нерсени көрсөткүсү келет. Көрсө ал жаңы STEM деген чипти ойлоп таптыр. Бул чипти адамга орнута турган болсок, бардык нерсеге жардам берет десе, муну уккан Грей көп деле көңүл бурбай, силер адамдардын бардыгын жумушсуз калтыра турган болдуңар го деп жини келгендей кылып коет. Биз билгендей Грей жаңы технологияларга такыр кызыкчу эмес. Ошентип эки каарманыбыз аялынын өзүн өзү башкара турган унаасы менен кайтып келе жатышып, бир кезде унаа жолдон чыгып эле өтө катуу ылдамдыкта кете баштайт. Кызыгы ал каармандарыбыздын башкаруусуна дагы баш ийбей бир кезде барып кырсыкка учурады. Кырсык болгон жерге бир кезде түшүнүксүз адамдар келип каармандарыбызды унаанын ичинен алып чыгып, биз силерге жардам бергенге келдик дейт да, кызды ошол жерде тапанча менен атып салат. Аялына жардам берейин деп жаткан Грейди дагы жерге жаткызып туруп, анын дагы желкесине тапанча менен атып салышты. Адаттагыдай эле тартип сакчылар окуянын бардыгы бүтүп, кылмышкерлердин изи суугандан кийин келишип, Грейдин ооруканага түшүп, дарыгерлердин көзөмөлүндө жатып, аялы Аша окуя болгон жерде жан бергендигин түшүнөбүз. Ошентип бул окуядан кийин 3 ай убакыт өтөт. Анда Грей алган жаракатынан кийин колу буту иштебей, дээрлик мойнунан ылдый, такыр эле кыймылдабай калыптыр. Ошондуктан ал атайын даярдалган майыптарга ылайык арабага олтуруп, үйүнө роботторду орнотуп, майыптык жашоого ыңгайлаштырып коюшат. Сен бул дүйнөдө апаңдан башка эч кимге керек эмессиң дегендей, ушундай учурда Грейди келип апасы карап, колу буту кыймылдабай калган каарманыбызды жуунтуп дагы жатты. Бир күнү алар тергөөчү Кортезге жолугушат. Ашанын өлүмүнүн үстүндөгү кылмышты Кортез карап, бирок ал эч кандай жыйынтыкка чыкпагандыктан, Грейдин жини келип, арадан канча убакыт өтсө дагы кылмышкерлерди таба албадыңарбы? Дейге аракет кылып жатасыңарбы деп кыйкырынып кечинде үйүнө келген соң, роботко кайра буйрук берип, өзүн өзү өлтүрүүнү чечип, дарыны көп санда сая баштайт. Бул кылган ишинин айынан Грей өлүп эле кайрадан ооруканага түшүп, дарыланып жаткан кезде биз буга чейин көргөн Эран анын жанына келет. Ал Грей менен учурашып, мен адамга көңүл деле айта албаймын. Анткени үйдөн көп чыкпаймын, ошондуктан бул нерсеге көнгөн эмесмин, бирок менин сага сунушум бар. Эсиңде болсо, силерге STEM деген жаңы ойлоп тапкан чипти көрсөттүм эле. Азыр сенин денең менен мээңдин байланышы үзүлүптүр, ошондуктан денеңди башкара албай жатасың. Кааласаң мен сага ошол чипти орнотоюн, жашооң мурдагыдай болот десе, бул нерсеге көп деле көңүл бурусу келбеген Грей, мен мурдагыдай жашоону каалаган деле жокмун деп башка жакта карап жатып алды. Бирок биз арадан бир канча убакыт өткөндөн кийин Грей Эрандын сөздөрүнө көнүп, анын үйүнө барып денесине операция жасалып жаткандыгын көрөбүз. Көрсө каарманыбыздын желкесин кесип, мээси менен денесин байланыштырган сөөгкө жанагы чипти орнотот экен. Операция иши аяктагандан кийин Грей колу бутун кыймылдатканга аракет кылып, өз колун өзү башкара баштагандыгын көрүп аябай эле таң калат. Сыягы Эран ойлоп тапкан чип чындап эле мыкты иштейт окшойт. Эран биринчи эле каарманыбыздан бул тууралуу эч кимге айтпашың керек деп кол койдуруп алып, бул ишти аткарыш үчүн көптөгөн тажрыйбаларды өткөрүш керек эле, бирок бул нерсеге менин убактым жок деп түшүндүрөт. Эч кимге айтпоону убада берген каарманыбыз үйүнө келгенде кайрадан эле арабага олтуруп алып, үйүндө эч ким жок кезде гана ордуна туруп басып жүрдү. Бир кезде эле Грей менен түшүнүксүз бирөө сүйлөшө баштайт. Көрсө жанагы кара куш сөөгүнө орнотулган чип STEM сүйлөйт дагы экен. А я точно не псих.
Грей бир кезде өзүн келеси болуп калдымбы деп ойлонуп, бирок бир аздан кийин Стемдин чындап эле сүйлөп жаткандыгын түшүнүп, Стем бир кезде мен сизге жардам бере алам деп эле өзүнүн жардамын сунуштай баштайт. Бул убакта Грей аялы менен болгон окуянын видео тасмасын көрүп жаткан эле. Анда Грей эч нерсени байкабай жатса, Стем дароо эле көп нерсени байкап калды. Көрсө аялды аткан адамдын колунда курал жок экен. Курал анын колунун ичине орнотулган болот. Анан дагы кылмышкерлердин биринин колунан татуировка байкап, Стемдин жардамы менен татуировканы кагазга түшүрүп ал адамдын дарегин таап алат. Анан дагы Стем каарманыбызга тергөөчүгө бул тууралуу айтпоону сунуштап, анткени Стем тууралуу эч кимге айтпаш керек экенин Эрон айткандыгын эскертип коет. Анда Грей дароо эле жана адреске барып үйдүн ичине кирип эле бир нерселерди тинтий баштайт. Ал кылмышкердин жазган каттарында эски сөөгү деген эс алуучу жай жөнүндө көп жазылгандыгын көрүп, андан ары тинтип жатса эле кылмышкер үйүнө келип калды. Ошол замат эле экөөнүн ортосунда мушташ башталып, кылмышкер мурда аскер кызматкери болгондуктан Грейди оңой эле уртукму калып, бир кезде Стем уруксат берсеңиз мен жардам берейин деп эле каарманыбыз өтө башкача мушташа баштайт. Көрсө Стем мушташ тармагында мыкты аткара алат экен. Ал бир кезде бычакты алган кылмышкердин бычагын өзүнө кайтарып эле аны өлтүрүп салат. Я только что убил человека. Грей эмне кылып койгонун түшүнбөй эле туруп калса, Стем ага жардам берип, бул жердеги өзүңдөн калган издердин бардыгын жок кыл, качып кетип кал деп айтат. Мындан соң биз тергөөчү Картести көрөбүз. Ал Грейдин колунан өлгөн адамдын сөөгүн көрүп, анын денесинде ар кандай курал жарактар жайгашкандыгын билип, дарыгерлер өлгөн адамдын үйүнөн эч кандай башка бирөөнүн изин таппай коюшкандыгын айтышат. Анда Картес дрондор тарткан видео тасмаларды көрүп олтуруп, кылмышкердин үйүнөн алыс эмес жерде Грейдин арабасы менен жүргөнүн көрүп калат. Бул убакта Грейди Эрон чакырып алып урушуп жаткан эле. Мен сизге бул чипти адам өлтүрүүңүз деп берген жок элем. Сиз болсо аялыңыздын өлүмүн изилдеп жүрөсүз. Эртең сиздин айыңыздан Стем жөнүндө билип калышса, бале болорун билбей жатат окшойсуз. Экинчи мындай кылбаңыз десе, каарманыбыз Эронга сенин Стемиң мен менен сүйлөшүп жатат деп айтат. Көрсө Стемдин сүйлөгөнү тууралуу Эрон өзү дагы билбейт экен. Мындан соң Картес Грейдин үйүнө келип, сиздин аялыңыздын өлүмүнө шектүүлөрдүн бирөөсүн кече белгисиз адамдар өлтүрүп кетишиптир. Эң кызыгы шектүүнүн үй тарабында сиз дагы жүргөн экенсиз. Ал жакта эмне кылып жүрдүңүз десе, каарманыбыз ар кайсы сөздү айтып, мен эми үйдө олтура бербей эки жакка чыккым келди деп эле кутулуп кетет. Бирок Картес эмнегедир Грейге ишенбегендей болду. Мындан соң Грей Эрондун эч жакка барбаңыз, мен чиптин кайда жүргөнүн бат эле таап алам, кааласам аны өчүрүп коем дегенине карабай эле аялынын өлүмүн изилдөөгө жөнөп, буга чейинки өлгөн кылмышкердин үйүндөгү маалымат боюнча эски сөөгү аттуу эс алуучу жайга барат. Ал териштирип олтурбай эле бардыгына кыйкырып, мен кече Серк деген адамды өлтүрүп салдым. Ал менин аялымдын өлүмүнө күнөөлүү болчу. Эми мен Серктин досторун издеп жүрөм, кана кимиң барсың деп эле кызычуу сала баштайт. Бир кезде адамдардын арасынан Толан деген адам турат дагы, жүрчү экөөбүз сүйлөшүп келели деп эле каарманыбызды ажатканага сүйрөп жөнөйт. Толан баш болгон зөөкүрлөр Грейди ажатканада коркутушуп, сен өзүң майып болсоң келип алып мага секиресиң да, сага окшогондордун көбүн көргөм, сен деги кимсиң өзү десе, каарманыбыз Толанга кайрылып, менин аялымды өлтүргөндөрдүн арасында сен дагы бар белең десе, Толан ооба деп жооп берет. Стэн, контролю тебя. Привет! Анда Грей башкарууну Стемге берип, ал жердегилердин бардыгын төпөштөп, Толандын бетин кескилеп салат дагы, менин аялымды эмнеге өлтүрдүңөр деп сурагала баштайт. Ошондо гана Толан бизге Фиск деген адам буйрутма берген деп эле ошол жерде жан берип калды. Бир кезде Стем Грейге кайрылып, мени Эрон аралыкта өчүргөнгө аракет кылып жатат. Мен Даркнет аркылуу бир хаккерди таптым, анын аты Джейми экен. Ал бул жерден 10 мүнөттүк алыс жерде 514-батирде жашайт. Ошого барсаң чипти аралыктан өчүрүү кызматын жок кылып берет десе, каарманыбыз дароо эле ошол жака жөнөп, араба менен жетпегендигин түшүнүп жөө чуркай баштайт. Бул убакта Толан өлгөн жерге эки адам келип, анын көзүнө өздөрүнүн бир ийнесин сайып, Толан көргөн нерселердин бардыгын билип, каарманыбыз жөнүндө маалымат алып алышты. Каарманыбыз 514-батирге жете эле буту колдору иштен чыга баштайт. Анткени Эрон алыстыктан Стемди өчүрүүгө аракет кылып жаткан. Аягында каарманыбыздын колу буту иштебей калган кезде гана Джейми эшигин ачып, Грейдин колундагы акчаны көрүп, дароо эле эмне керек экендигин түшүнүп калат. Бул убакта каарманыбызды издеп жөнөгөн эки зөөкүрдүн бирөөсүнүн аты Фиск экендигин түшүнөбүз. Бул адам биз билгендей Грейдин аялы Ашаны өлтүрүп салган эле. Хакер Джейми болсо Грейди өзүнүн компьютери жака сүйрөп барып, Грей айткан нерсени кылып Стемдин алыстан башкаруу системасын өчүрүп салат. Бирок ал видео байкоодон бирөөлөрдүн чыгып келе жатканын көрөт дагы, компьютерин алып алып эле кетип калды. Көрсө Стем башынан өчүп жанмайынча Грей мурдагы акыбалына келбейт экен. Ошондуктан эки зөөкүр ал жерге жетип келип калса дагы Грей такыр эле ордунан тура албай, кылмышкерлер каарманыбызды жерде жаткан акыбалда көрдү. Рад снова слышать вас, Грей. Бир кезде Стем ойгонуп, Грей ал жерден качып кетип, Фисктин жардамчысы куулап жөнөп, акырында эч жака кача албай калып, жанагы адамдын өзүнүн колундагы куралы менен өзүн атып салат. Шеригинин өлгөнүн көргөн Фиск Грейдин дагы жөнөкөй адам эмес экендигин түшүнүп калды окшойт. Мындан соң каарманыбыз үйүнө келсе, апасы аны басып жүргөндүгүн көрүп аябай таң калып, сен кече эле арабада олтурдуң эле го десе, Грей апасына бардык чындыкты айтып берди. Мындан соң биз Эрондун чипти башкара албай калгандыгын түшүнүп ыйлап олтургандыгын көрөбүз. Эртеси тергөөчү Картес каарманыбыздын үйүнө келип, биз кече дагы бир шектүүнүн өлүмүн таптык. Кызыгы ал жерде саң
атаганды карап туруптур. Сен ушу бизден жашырганың бар окшойт десе каарманыбыздын жини келип, силер менин аялымды өлтүргөндөрдү таппай эле менин артымдан аңдып жүрөсүңөрбү? Өзүңөрдүн ишиңерди кылбайсыңарбы десе Кортес жини келип, мен баары бир чындыкты табам деп эле чыгып кетип калат. Ал кеткенден кийин Стем каарманыбыз менен сүйлөшүп, эми мындан кийин сени мен башкарамын. Сен жанагы хакерге барып алыстан башкаруу системасын өчүргөндөн кийин өзүмө болгон ээлик толугу менен мага өттү. Эми сенин уруксатың жок эле мен денеңди кыймылдатканга мүмкүнчүлүк алдым. Ошондуктан биз тезирээк барып Фискти өлтүрүшүбүз керек, болбосо ал бизди өлтүрүп коюшу мүмкүн. Тез ордубуздан туруп жөнөйлү деп Грейдин жок дегенине карабай эле Стем анын денесин башкарып алып кетип калат. Көрсө бул убакта сыртта тергөөчү каарманыбыздын сөздөрүнүн бардыгын угуп олтуруптур. Ал Грейдин унаа менен чыгып кеткенден көрүп анын артынан аңдып, Грей бара жатып чөнтөгүнөн өн угузуучу аппаратты таап алат. Анда Стем буну тергөөчү калтыргандыгын түшүнүп, анын артта келе жаткандыгын билип, алдыда бара жаткан өзүн өзү башкаруучу унаанын системасын бузуп кирип, аны артка кайдап эле тергөөчүнү кырсыкка учуратып салат. Бул окуядан кийин каарманыбыз Фисктин үйүнө барып аны таап алып, тапанчасын такап, менин өмүрүмдөгү эң чоң кайгыны алып келген сенсиң деп коркута баштайт. Анда Фиск сөз баштап, сен дагы деле эсерсен, түшүнбөдүң окшойт. Мен сага кайгы алып келбей эле бакыт алып келбедимби? Сенин жашооң азыр жыргалчылыкта го. Эң күчтүүлөрдүн арасында кошулдуң. Башкача айтканда, менделерге кошулдуң деп эле мушташа баштайт. Көрсө Фискке дагы ошондой чип орнотулуп аябай эле күчтүү мушташат экен. Кантсе да Грей күчтүүлүк кылып Фискти ошол жерде өлтүрүп салып, анын байланыш аппаратындагы үндөрдү укса бул буйрукту Эрен бериптир. Биз ушул жерде түшүнгөндөй Грейди атайын эле өлтүрбөй желкесине атышманы майып кылып, ошол чипти орнотууга максат кылган болот. Бирок Грей Эренге жетип келип аны коркута баштаса, ал жерде тергөөчү Кортес пайда болуп, Грейге тапанчасын такап, сен өзүңдү майып көрсөтүп эле бул жакта кылмыштын баарын кылып жүргөн турбайсыңбы? Кана эми бетиң ачылдыбы деп жатса, Грей аны кайрадан өлтүрүүгө аракет кыла баштайт. Бирок бул нерсенин баардыгын Грей кылбай эле Стем кылып жаткан болчу. Биз ушул жерде буйрукту Эрен дагы бербей, Эренди Стем башкарып, болуп өткөн нерсенин баардыгын баштан Стем өзү мерчем деп, мени адамга орнотушуң керек деп аны ойлоп тапкан Эренди колдонуп, буга чейин эч кандай компьютерге жакындабаган Грейди тандап аны майып кылган экен. Ошол замат эле Стемдин башкаруусу менен Грей ордунан туруп, Эренди башына бычак сайып өлтүрүп салып, андан соң тергөөчүнү атайын деп калганда Грей колун башкартпоого аракет кылып өзүн өзү атып салат. Ал бир кезде ооруканада ойгонуп, аялы өлбөй эле жанына келгендигин көрөбүз. Көрсө чыныгы жашоодо Грей өзүн өзү өлтүргөндөн кийин анын денеси толугу менен Стемге өтүп, Грей тергөөчүнү атып салат дагы, эми мен толугу менен эркинмин деп ал жерден кетип калды. Достор, ошону менен бүгүнкү тасмабыз дагы аягына чыкты. Тасма жакса мыкты белгисин басып, оюңуздарды сөзсүз калтыра кетиңиздер. Анда эмесе кийинки тасмадан көрүшкөнчө ден соолукту жакшы карап, көп эле жаңы чыккан технология менен алек болуп, уюлдук аппаратты чукулай бербей, туугандарыбыздан кабар алып туралы.